Ошо арындагы стадионго 15 миңдей адам чогулду. Алар өлкөнүн булуң бурчунан келгендер. Анткени Ихсан кооперативи түзүлгөнүнүн бир жылдык мааракесин белгилешти. Иштерге келгендердин көпчүлүгү Ихсан компаниясынан үй алгандар, арасында кезекке тургандар да бар. Шарты жеңил, алганга оңой болгондуктан мигранттар да сыртта туруп оңой жол менен үй ала башташканга ыраазы. Кандайдыр бир өзүмө да бир ишенчилик пайда болду. Анан бул Ихсан мындан мен 35 плюс 5 пайыздык менен 2,5 миллион сомго жазылып 1 февральда контракт түздүм. Анан 4 айга контракт түздүм. Кудайга шүгүр июндун 1 дегенде ушул үйлүү болду. Самалыктын жүрүшүндө лотереялар ойнотулду. Ага муздаткыч, чечаң соргоч, кир жуучу машинадан тартып тиричилик буюмдары коюлган. Лотереянын шартына жараша баардык белектер ээлерин тапты. Андан сырткары эң чоң белек катары автоунаа жана үй алууга жеңилдик катары 425 000 сомдук сертификат ойнотулган. Белектин ээлеринин кубанычында чек жок. Ассалаймалейкум, урматтуу достору. Кооператив өлкөнүн бардык аймактарында иш алып барат. Компаниянын башкалардан өзгөчөлүгү, тагыраагы кардарларга жеңилдиги, турак жай алууда пайызсыз бөлүп төлөө мүмкүнчүлүгү түзүлгөнүндө. Эгер жаран батирдин акысын өз убагында төлөй албай калса, компания дагы да жеңилдиктерди карап берет. Мындан сырткары мигранттар үчүн чоң шарттар жаралган. Учурда эмгек мигранттары үчүн Россиянын 2 шаарында өкүлчүлүк иштеп жүздөгөн жарандар үй менен камсыз болуп башташты. Азыркы учурда 7 областта 7 филиалыбыз бар. Анын ичинен кайра райондордо, ар бир райондордо информационный центр деп райондорго да ачылган. Общий бир 20-дан ашык биздин офисибиз бар. Андан тышкары Бишкектен, Кыргызстандан тышкары Россия менен Санкт-Петербургта да 2 офисибиз ачылган, мигранттарга да жеңил болсун деген. Ихсан кооперативи мындан 1 жыл мурда негизделип ишмердүүлүгүн баштаган. Ошол күндөн тарта өлкөнүн булуң бурчунан кайрылгандардын саны көбөйүп, 700-дөн ашуун үй бүлө, турак жай менен камсыз боло алышты. Эми жакында Ош жана Бишкек шаарларына көп кабаттуу турак жай курууну башташкан. Суу чыгарган мекемебизде бир 4000-ден 5000 жумуш иш менен камсыз кыла турган орундар бар. Курулуш боюнча азыркы учурда курулушубуз 2 жерде, Бишкекте курулушубуз башталды. Оштун жерин азыр документациясын жасап даярдап атабыз. Кудай кааласа мына Бишкек Оштун быйылкы жылдын эсебинде пландарыбызда ошол шаарларда баштасак, келерки жылы ошол 7 областта 7 социальный городок кура турган стратегия пландарыбыз бар. Иш чара концерттик программа менен да коштолуп акысыз уюштурулду. Бир жылдык мааракесин чоң салтанат менен белгилеген компания алдыда дагы чет өлкөдө өкүлчүлүктөрдү ачуу менен башкысы мигранттарды колдоону максаттайт. Мындан сырткары турмуш шарты оор үй бүлөлөр үчүн да жеңилдиктер каралганы негиздөөчүлөр иш чарада белгилеп өттү. Айжаңыл Турдумаматова, Уран Адишев, Улар Кайназаров, ЛТР, Ош шаары.